Менин атым Алина болот. Мен ушул үйдүн ээсинин уулу, келини болом. Анан кийин биз бул Адекс фирмага кайрылганбыз. Былтыр кайрылып, ошо өзүм атам тиги андан мурун бир канча бир убакыт мурун Ютубтан көрүп, кайнатам интернеттен, Ютубтан көрүп, аябай жактырыптыр бул фирманы. Анан ошол бойдон ана барам, мына барам деп кичине камдандык, эме кылып, даярданып алып, анан ошо атам Адекс фирмага барып кайрылып, кудай буйруса, ошо бул үй салынып калды. Кайрылгандан кийин бир, кудай буюрса, 3 айдын тегерегинде бүтүрүлдү, көтөрүлдү, крышасы жабылды. Анан кудай буюрса, ичин баарын бүтүрүп алышып, жанакы биринчи эмесин бүтүрүп алышып кетишти. Анан калганын евроремонт эмелерин, майда чүйдөлөрүн өзүбүз жасадык. Бул үйдө, кудай буюрса, анан келин алдык, ошо менен той өткөрдүк. Кудай буюрса, жакшы бир кыштадык. Кышта жакшы экен, жылуу болот экен бул үй. Паровой салынган жок. Ошо паровой салынбаганга да караганда, ошо мындай кыштын айлары аябай жылуу болот экен да. Эми кудай буюрса, мына азыр жайды көрүп атабыз. Жайда деле мындай терезелерди ошо мынакей азыр ак эмелер менен эметип койгонбуз, коргоп кичине. Эми ойлоп атабыз, азыр мындай салкын эле, бирок эми кондиционер коюп койсо, андан да жакшы боло турган экен да. Ошо кудай буюрса, жакшы, аябай ыраазыбыз бул фирмага. Кудай буюрса, дагы, кудай буюрса, кайным бар, кайнымдын үйүн да салалы деген оюбуз бар. Кайра эле бул фирмага кайрыла турган оюбуз бар, кудай буюрса, кичине камданып алып. Үй жакшы, эң эмеси жылуулугу жакшы. Кудай буюрса, кондиционер койсо, салкындыгы андан жакшы боло турган. Стройка учурунда убагы убагы менен келип атышты. Тияк фирма жиберет экен, ар бир эме кылып туруп, мындай, кандай түшүндүрсөм, мындай ар бир убакыт ступенька деп коебу, ушундай немелерди жибере беришет экен. Мисалы үчүн, стенкасына бир жиберип балдарды, алар шарт бүтүрүп алып кетишет экен, крышасына деп, ушинтип мындай өзүнө ар бир этап деп коебу, этап менен жиберишет экен балдарды. Жакшы, балдары деле вроде бы жакшы иштешти. Баягы эме да, бирликте мындай неме кылышып, жакшы иштешип, анча мынча көңүлдөрүн алып, обед эмелерин жасап, кичине көңүлдөрүн алышып, ошо жакшы болот да иш кылып. Стройка учурунда баары полный эле ысык учур болчу, ал кезде дагы ушундай ысык болчу. Жазында баштаганбыз, анан жайында бүтүп калышты, кудай буюрса. Андан кийинки уже ремонттор өзүбүздөн болду. Кемчиликтер жок пока, жакшы, жакшы деп отурабыз. Кудай буюрса, мындай фирмада көп көп эле өнүгө берсин. Бул фирмага айтмакчыбыз, рахмат, кудай буюрса, өнүгүп өсө бергиле.